Саламатсызбы, эфирде Тибиртке канттагы авиабазанын келечеги, Сыдымандын соту жана Американын демократиясы жөнүндө кеп кылабыз. 4-июнда Жогорку Кеңештин күн тартибине бир көпчүлүктүн көңүлүн бурган маселе кирген. Тагыраагы 2010 жылдын 28 мартында Бишкек шаарында кол коюлган 2012 жылдын 20 сентябрындагы Кыргыз Республикасынын аймагындагы бириккен Россиялык аскердик базанын турушунун статусу жана шарттары жөнүндө Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы макулдашууга толуктоолорду жана өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасы менен Россия Федерациясынын ортосундагы протоколду ратификациялоо жөнүндө мыйзамдын долбоору. Yok, biz içemiz mi? Cevşunun filosofiyasını uğabız mı? Кыскасы, мыйзам долбоорун түшүнүктүү тил менен айтканда, азыркы учурда Канттагы аэродромдун учуп конуу тилкеси убактылуу Россияга берилген. Эми ошол учуп конуу тилкесин ремонттон өткөрүү үчүн, оңдоп түзөө үчүн орустарга менчикке өткөрүп берүү сунушталууда. Анан дагы бир маанилүү жагдай, эгер протокол күчүнө кирсе, ижара акысына 4.502.429 акш долларын төлөп жаткан болсо, андан кийин 4.794.095 акш долларын берип баштайт экен. Дээрлик 300.000 долларга көп. Негизи мындай сунуш мага жакты. Келгиле анда жолдор оңдолсун деп Кытайларга берели, мектептер оңдолсун деп түрктөргө берели, жайлоолорубуздун баарын Швейцарияга берели, дагы бир калган завод-фабрикаларды япондорго берели, туристтерди чакырсын деп арабтарга берели көлдөрдүн баарын. Анан өзүбүзгө баса, кыстырма айта кетели. Чек арадагы чырлардын баарынын ушул токтомго тиешеси бар болушу мүмкүн дегендер бар. Совпадение, не думаю. Кандай болгон күндө да биздин депутаттар бизден акылдуураак. Алар мыйзам долбоорун баарын ичинен аңтары окуп түшүнүп, туура чечим чыгарат деген үмүттөбүз. Анан дагы биздин ушул көрсөтүүбүздү бөлүшкөндү унутпаңыз. Ошол эл өкүлдөрүнө жетсе таасир этип калар. Эми көпчүлүк Instagram колдонуучуларынын баш оорусу, жүздөгөн кыздардын жүрөк оорусу блогер Сыдыман жөнүндө кеп кылалы. Сыдыман Кайман аты менен белгилүү болгон блогер Элмир Сыдымановдун учурда соттук иши жүрүүдө. Маалыматка ылайык, прокурор Сыдыманды айыптуу деп таап, 6 жылга камоону соттон суранган. Прокурор азамат экен. Ага дагы боору ачып эле 6 жыл сурап жатса керек. Негизи бүт Кыргызстанга дүйнөнүн жарымына кооптуу болгон кылмышкер кармалып жатса, аны 6 эле жылга камайсыңарбы? Аз эле дегенде 50 жыл бериш керек андайгачы. Ну, за справедливость. Бирок тамашасы жок айтканда мындай чечим калыстыкка жакындашпагандай көрүнөт. Себеп дегенде өлкөнү тоногондор боштондукта, коррупционерлер боштондукта, кылмышкерлердин баары боштондукта. Анан дагы эскертип коелу. Эгерде Сыдыман камалчу болсо, урматтуу соттор жана прокурорлор, Сыдыманго мейли бир блогер экен. Айланайындар, кыздарга бооруңар оорусунчу. Биз жон гана сын айтып токтолбостон, атайын бир бул маселени чечүү жолдорун сунуштоону туура көрдүк. Сыдыманды кантип жазалоо керек? Тибирткенин версиясы. Жок, мындай эмес. Тибирткенин версиясы боюнча Сыдыманга эң туура жаза аны 1 жылга Баткенге, чек арага, аскерге кызматка жөнөтөлү. Же аз эле дегенде 1 жылга Ош-Бишкек маршруту боюнча такси айдасын. Ош-Бишкек жолунда айдаганым Мерседес. Же эң эле болбоду дегенде өзү тарынтып алган адамдардын баарын чогултуп, өзгөн күрүчүнөн аш басып берсин. Демократия. Американын демократиясы жөнүндө кеп кылсак. Бир жума мурда Миннеаполис шаарында афроамерикалык Джордж Флойд полициянын колунан каза болгондон кийин Американын көпчүлүк штаттарында нааразычылык акциялары уланып келүүдө. Демонстранттарды таратуу үчүн АКШ колунан келген ар түрдүү аракеттерди колдонуп көрүүдө. Мындай аракеттер башка өлкөдө болгондо? Это не норма, это какая-то страшная, жуткая. Ал эми Америкада болсо? Это норма. Муну менен эмне дегибиз келди? Эч бир идеальный эч кимдер жок. Бирөөнүн өзү аткарбай, бирок бизге көрсөтүп үйрөткөнүнө кирбей,
өзүбүздүн демократияны куралы. Амандыкта көрүшкөнчө.